Урматтуу спортсмендер, кыздардын арасында өткөрүлүп жаткан түштүк региондук волейбол боюнча мелдешти ачык деп жарыялайбыз. 2020-жылдын 14-февралында Кыргыз Өзбек университети региондорду өнүктүрүү, өлкөнү санариптештирүү жана балдарды коргоо жылынын алкагында Улуу Жеңиштин 75 жылдыгына карата спорттун волейбол түрү боюнча кыздар аралык аймактык таймаш өткөрдү. Достук беттешүүгө Ош, Жалал Абад жана Баткен областтарында билим берүү ишмердигин жүргүзүп жаткан жогорку окуу жайлардын тогуз команда келип катышты. Иш чаранын ачылышында Кыргыз Өзбек университетинин ректору, профессор Чаткалбай Райымбаев катышып, спорт ден соолуктун булагы, достуктун башаты экендигин баса белгиледи. Жождор аралык ынтымакты бекемдөө багытында уюштурулган спорттук иш чарада Ошмунун спортчу кыздары биринчи орунду багындырды. Ал эми экинчи орун Кыргыз Өзбек университетинин спортчу кыздарында калды. Үчүнчү орунду Жамуунун айымдары алып кетишти.